Советтик доордо кыргыздын байыркы баалуулуктарына кайрылууда негедир кыргыз интеллигенциясы өзүнүн көлөкөсүнөн чочуп турар эле. Кыргыздын адабий чөйрөсүндөгүлөр Атүгүл Манас эпосунда феодализмдин калдыктары бар дешип, советтик чоңдордон тайсалдап турчу. Ал гана эмес, советтик Кыргызстандын окуучуларына кыргыздын тарыхы советтик бийлик түзүлгөндөн тартып башталгандай тарихте окутулчу. Кыргыздан чыккан баатырларды, улуу инсандарды, Манасты, улуу кыргыз каганатынын тарыхта болгондугун айтуу такыр эле мүмкүн эмес болчу. СССРдин тарыхы деп туруп мектепте СССРдин тарыхын, жаңы тарых, индеецтердин тарыхына чейин окутчу, жа дегенде мына Конго, Африкаларга чейин окутчу. Ал эми ошол жерде атайын Кыргызстандын тарыхы үчүн саат бөлүнчү эмес. Көчмөндөрдүн маданиятынын ичинде эле улуулугун ооз экеле айта бербей, ошол улуу элдин улуу тарыхын тарыхчылар чаржа айт кылбай тактап жазып чыгышы керектигин айткан көз караштар дагы басымдуу. Бирок тарых тармагындагы кээ бир ура патриоттор кыргыз тарыхын урду сокту жазып, элдин аң сезимин тумандатып жатканын түшүнбөй жатышат, дейт тарыхчы Кыяз Молдокасымов. Египетти кыргыз курду, Кытайдын сепилин бар туруп кыргыз курдурган, анан аягы тиги Америкага кетип калды, бул жагы Японияга кетти, анан бүт бардыгы эле кыргыз. Шумерлердин сөзүнөн баштап бардыгы кыргыз деп туруп, анан биздин ура патриотторубуз бүгүн анын тарыхты ашмалтайын чыгарып бир чети анан жанакындай алып туруп жазып атат. Эми ошолордун бардыгын эгер тарыхчыларга жакшынакай бир шарт, мына буюрса, мына президент өзү улуттук программаны кабыл алып, тарыхты терең изилдеш керек, эгер керек болсо мына 15 томдукту жазыш керек, анан элге ошону бериш керек деп туруп атайын мамлекеттик бюджеттен эми акырындап көңүл бурулуп атат.